Мен ийгиликтүү болгонго укугум бар, мен миллионермин дегендей. Бул аффирмация менин баягы туура эмес көз карашым, бирөөлөргө таңуулаган көз караш эмес да. Мен өзүм үчүн мен миллионермин, мен өзүм үчүн мен ийгиликтүүмүн да. Менин ийгилигиме чек жок. Менин ийгилигим менин ичимдеги болгон, кыргызча айтканда, орусча айтканда, точнее, наполнять смыслом не только имею я. Мен аны кандай ойлоном, ичимде кандай кылып толтурам өзүмдү, мен ийгилигимди эмнеден көрүп жатам? Балким, үй бүлөдөн көрүп жатамбы же акчадан көрүп жатамбы же достордон көрүп жатамбы? Менин ийгилигимди мен өзүм чечем. Бирөө мага таңуулабаш керек, ийгилик акча менен гана же башка бир нерсе менен гана депчи. Бирок ийгилик бул ичибизде болуп жаткан, сыртка чыккан бата. Эгер бата ичибизде эле калып жатса, бул бизге жетишсиз болуп калат да. Ийгилик деген сөз менден ашып ташып атат деген сөз да. Ошол ийгилик. Менден ашып ташыпканга менде укугум бар.